Жерибиз. Эми, урматтуу туугандар, биздин Жалал Абад облусунун Ноокен районуна караштуу Чайдан айыл өкмөтүндө отурасыздар. Мына, рахмат, Кыртай элинен ат арытып, мундуз туугандар келипсиздер. Сизге рахмат. Мына, түндүктөн, Бишкектен, Кара-Кулжа районунан мундуз тууганым келиптир. Бул мейман келиптир, булардын үйүнө барып, дасторкондун турган чай ичип, мынча сыйын көрүп, эки жылкысын 2 түндө жеп, 3 жыл. Бар экен анда. Жеп, баардыгы чучугунан бери түйүп, биздин бала чакабыздан бери осы жүрдүк. Биз 20дан бардык. Бар болгула. 20данбыз, биздин мөлчөр, биздин немеден. Райондон. Ноокен району. Территориядан бардык да. Ошолор баардык алкыш айтып, рахмат айтып, ошо уюштурганга ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт, аманчылык, бийликтеги отургандарга, падышаларыбызга ден соолук каалашты. Ушу баардыгы ушу баргандар Өзбекстандын Ташкент областынан кыргыздар келди, мундуз. Алар өз сүйлөшө өзбекче, кыргызча болуп калыптыр. Биз эле сактап коет. Аттенкеде билип турат да. Эми ошонсо дагы сиздер меймансыздар, эртеңки Мундуз уюму, Мундуз коому уюшуп, бүгүн быйыл Түштүк районунда биринчиден болуп Мундуз улагы болуп атат. Ну, рахмат. Ошо улагына куш келипсиздер, меймандар, ат арытып. Дагы айтып коеюн, Кытай элинен мундуз туугандарыбыз келиптир. Сиздерге аманчылык, ден соолук, узун өмүр. Ошо барган, ошол жактагы барганыңыздардан кийин ошо туугандарга салам айтып, ушул жердин каада салтын айтып кетсиңиздер деп мен суранып кетем. Рахмат. Ушул жерде отурган мына Айбек балабыз, үйдүн эгеси. Узун өмүр. Аман болуңуз, бар болуңуз. Айтканыңыз келсин. Эми онага тартып аткан кишиге сүйлөп коеюн эле. Бул дагы жаш болсо дагы, жакын 1-2 айдын мурда Айтканмы? Мараке берди, улак берди. Ушу эл аратып, азыр мына биздин арабызда кийинки мындарда эл башкарып, журт башкарган балдардын бири ушу. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз. Башы кишип, атасы бүгүн Мунус коомунун секретары жазып турат. Азыр келет. Ушулардын дагы үй бүлөсүнө, бала чакасына ден соолук, аманчылык, токчулук, барчылыктын үстүндө жүрө берели, бар бололу, Айтканыңыз аман келсин, бололу. айтканыңыз. Меймандар дагы кайтарып, куш келсиздер. Ошон үчүн. Жакшы сөз болду. Воздушный. Алган сөздөргө кошуп атат, дагы өсүп келгенде кийип кошуп кетебиз. Толукталып музыканы досум. Сенсиң алып туруп. Биз жүрөбүз да. Карап турсам сүрөттү. Эсимдеги кечимдеги сырдашым. Суруп чыгып таттуу сөздү жүрөктөн. Сансыз жылдыз бизди кана карашы. Сени менден, мени сенден талашы. Мен айтып кое берем. Сыккын сага барам деп, Кыргызстан бүтсө жарам деп, ойлогон эмес экенмин ошондо сени табам деп. Ойлогон эмес экенмин ошондо сени табам деп, гүл кайыр сага жагам деп. Келип барсам пешимге, кайламды бүкүп кетирди. Жаным кош эми, күтүмдү үзсөм кечиргин. Гүлгө окшош жаным кош эми, күтүмдү үзсөм кечиргин, күнөөлүү болсом кечиргин. Артыңа даба таба албай, таалайлар сага жете албай, жашоомдун баркын билбедим, жаныңда турам кете албай, гүл кайыр сага жете албай. Бир сулууга кезиштим, башкача бир сыры бар. Элдер айтты: абайла, улакчы болот атасы. Эрке кыздын улакчы кызганат го чамасы. Ышкырыкты кең салып кирип бардым айылыңа. Атаң чыгып ордуңа, кайра качтым артыма. Иттериңе таландым, жолдоруңдан адаштым. Ашык болдум кантема, ашык болдум кантема. Жана Момбектен келген аксакалдар бар. Абдыразак ака, Жалал Абадтан, Базарбандан келген аксакалдар бар. Алимжан ака. Кулам Сабыр ака, баарыңа бери чыккыла, эмнеде орун бар силерге. Бер, бер, мына Кытайдан келген туугандар келип калды. Бери чыккыла. Аз, Улаш ака, аз, аз, аз. Мына туугандар, Кытайдан келген туугандар, эй, мундуздар экен, туугандар. Анан дагы айтабыз. Аз келе бергиле. Сен калгын, анан силер отуруп тургуласыз дагы. Мен отуруп тургула. Базаргондан келген мыймандар, Кара Суудан келген мыймандар, бери машинанын жанына келип койсоңор. Калган жөө туугандар, мына эки кырга чыга бергиле, мына жакын кырга чыккыла, мына күн чыгыш тараптагы кырга чыга бергиле, жөө туугандар. Калган Абдыразак ака, бери чыгыңыз. Кана аксакалдар аякта? Мына машинага батпай каласың азырчы. Мына кырдагылар, эй, батыш жакта күлүп атабыз силерге, эй. Уусака. Азаматтар, азамат. Силерге кандай болуп атат мына жактагылар? Угулуп атабы? Болбосо кичине бурайлы. Анан эми көп адамдар жолдо келатат, чалып атышат, мына масызда турат, бирок эми аны күткөндө болбой калат дейт, туурабы? Негизи элдер келди, мынакей алыстан, Бишкектен бери келишти. Азыр баштай берсек, калгандары келген келе берет, жазыла берет, баары кошула берет, туугандар. Кандай дейсиңер? Сен тартып атасыңбы, әлі пустой айланып койдуң го? Нактылар келди. Болду, баштайбыз. Урматтуу бүгүнкү мааракенин катышуучулары, меймандар, коноктор, нокендиктер, алыстан келген туугандар. Мынакей бүгүнкү азыркы ушул мундуздардын улагы деп жазылып турат, көрдүңөр, мундуздардын мааракесинин 2 санын ушу мына бүгүнкү күндө быйылкы жыл Атамбаевдин жарлыгы менен мына жазылып турат, тарых жана маданият жылы деп. Туугандар, ушу болуп аткан нерсе биздин каада салтка туура келет. Кыргыздын каада салты биздин тарыхка да туура келет, маданиятка туура келет, спортту өнүктүрүүгө да туура келет. Ошого баардык жагынан туура келип атат. Ошол мундуздардын бүгүнкү улагын, туугандар, ачык деп жарыялайбыз. Ушул оюнду ачып берүү жагын Ноокен районунун Мундуз коомунун төрагасы, Кыргызстандын ардактуу аксакалы Мамадали Суяровго сөздү беребиз. Урматтуу туугандар, урматтуу кыргыз элим, туш жагынан келген туугандарым. Мына азыр мына биздин ажыбыз айтып кеткендей, өзүбүздүн кыргыздын улуттук тарыхый оюнун биз нокендик мундуз туугандар баштап берели деп, ушу бүгүн баары бурчтагы туугандарды, мундуздардын башын бириктирип отурабыз. Мен эмне каалайм биринчиден? Биринчиден, ушу бүгүн жакшы кыргыздын бир атактуу жакшы оюнун ынтымактуулукта жакшы ойноп кетсеңер, ушуну каалайм. Талашпай, мындай сүрүшпөй, баары программабызды Кудай буюрса айтып беребиз. Дагы бир жаңылык, бир сөз айтып коеюн, туугандар. Ишиңерде аяк бияка барганда элге туура түшүнүк бергиле. Бул оюнду Нокен районундагу мундуз туугандар уюштуруп атат. Раш Тагаевич же Молдомуса Кангентиевич өткөргөн жок. Биз өткөрүп атабыз. Мына мөөзүн башында туруп, ушу кыргыз элиминин башка уруудагы кыргыздар туугандарыбыздын башын бириктирип, биринчи Атамбаевдин саясатын колдоп, ушу кыргыз элинин өзүбүздүн улуттук оюнду өткөрүп берели деп силерге чакырдык. Ошон үчүн мен силерге каалаймын, тынч, жакшы ойноп кетип, кетерде жакшы батабыз менен үйүбүзгө таргасак. Ушуну каалайм, туугандар. Рахмат, Мандай ака, көп мээнет кылып атасыз. Экинчи сөздү Кыргыз Республикасынын Мундуздар коомунун төрагасы Рашид акага беребиз. Рашид. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Биринчиден, ушу чын көңүлдөн рахматымды, ыраазычылыгымды билдирип коеюн деп атам Мандай акага, анан ушул жерде өткөрүп аткан мундуз туугандарга. Урматтуу туугандар, жерибиз, элибиз тынч болсун. Тынч мамлекетте жашайлык. Ошо тынч мамлекетте жашап, ушундай маракелерди, тойлорду, ушундай уулактарды өткөзүп, баардыгыбыз ынтымакта бололук. Эң биринчи, билесиңер, бул ата мекен, экинчи кыргыз эл, анан кийин уруу, калган анан кете берет. Уруулардын ичинде ынтымакты күчөтүп, анан жалпы баардыгы уруу ушу ынтымакка келиш керек, урматтуу туугандар. Ошон үчүн бүгүн мен ойлоймун, ушу ынтымактын улагы болуп атат деп. Ушу бири бириңерди колдоп, чыр чатак болбой, талаш болбой, жакшынакай аман эсен өткөзүп алалык. Баардыгыңарды майрамыңар менен куттуктаймын. Жакшынакай бүгүн тойду өткөзүп алалык. Рахмат силерге. Рахмат, кол чаап коесуңарбы? Рахмат, Рашид Тагаевич, мына башында өзүңөр уюштурдуңар, буюрса жакшы өткөрөбүз. Андан кийинки сөз Мундуз коомунун төрагасынын орун басары, өзүбүздүн ушу ноокендик жигитибиз, улактын бир. Улактын өнүгүшүнө чоң салым кошуп келаткан, баардыгыбыз Кыргызстанга чоң салым кошуп келаткан досубуз Молдомурза Коңгантиевде. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар! Мына Нокен Мундуз коомунун өткүзүп аткан улагына, туугандарымдын улагына келгениме абдан чоң кубанычтамын. Жана башка бүгүнкү келген коноктор, баардыгыңыздарды мына алдыда келаткан 23-февраль, баардыгыбыз армияда болгонбуз. Мына Нокен Мундуз коому ушул жерден ушу майрамга байлап туруп улак өткүзүп атат. Баардыгыңыздардын үй бүлөңүздөрдө тынчтык, аманчылык болсун, биримдүүлүк болсун, ынтымак болсун. Ушу бүгүнкү улакты аман эсен жакшылап, ширин кылып өткүзүп алайлык. Чоң рахмат. Рахмат, Молдомурза, жакшы, кудай кааласа, жакшы өткөрөбүз буюрса. Кийинки сөздү мына Нокен районунун акими, өзүбүздүн кулунубуз, ушу улакка буда колдон келген салым кошуп атат, Осмонов Абдырахман Кубатовичте. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар, урматтуу коноктор! Биринчиден, ушу Нокен районуна куш келипсиздер. Мына бүгүн чоң той болуп атат. Бул Мундуз коому мына биринчилерден болуп биздин райондо ушу улак өткөрүү менен бирге бир мунун астында чоң жакшы иштер бар. Себеби мына быйыл тарых жана маданият жылы деп жарыялангандыгына бул бүгүнкү өтүп аткан иш чара өтө убагында болуп өтүп атат. Айтып коет: биринчи тууганыңды сыйлагын, тууганыңды сыйлаш үчүн уруун ким экенин билгин деп. Бирок негизинен баардыгыбыз бир тууганбыз. Урматтуу туугандар, баардыгыңыздарга бүгүнкү той кут болсун, тынч, жакшынакай болуп туруп өткөрүп алайлы. Рахмат. Рахмат, Абдырахман, рахмат. Кудай кааласа, бул бир эле мундуздук эмес, бул жалпы Нокен элинин тою, мына ушул жерде катышып аткандардын тою. Анан кийин келдиби, таксыр? Урматтуу коноктор, мына бул биздин мааракеге нары жагы эл аралык болуп кетти. Нары жагы мына Кытайдан мундуз туугандар келди, алып келишти. Бишкектен келди, Ысык Көлдөн келди, Таластан, Баткен, Ош, Жалал Абад, баары келип атат, туугандар. Бул жерде мына башында Мамадали Суяров айтып кетти, туугандар, бирөөнү макташ үчүн эмес, мундуздарды макташ эмес максат же бирөөнүн атын чыгарыш эмес, туугандар. Мынакей Мындай аке эртең менен айтты, түн уктабадым деди, туугандар. Адамдар уйкусун курбандык кылып атышат, малын, пулун, башкасын курбандык кылып, кудай кааласа, жакшы өткөрүп атабыз, туугандар. Ушуларга рахмат. Биз бул Мундуз коомунун бул улагы, туугандар, баарыбыздын улагыбыз, жалпы Нокен элинин улагы, жалпы кыргызстандардын улагы. Ошондуктан, туугандар, мунун азыр дагы эрежесин айтабыз, туугандар. Бул эксан, бул ниетти бир максат менен кылып атабыз, туугандар. Бул жалпы жараткандан элибизге тынччылык болсун деп атабыз, ынтымак болсун деп атабыз, биримдик болсун деп атабыз. Мына Рашид Бакирович айтып кетти азырчы. Ошон үчүн жакшылап чабайлы, баарын түшүндүргөнүн азыр судьялар айтып берет. Сузактан бир токулуп ат келди, туугандар. Кол чаап койгула сузак туугандарга. Азыр неменин баарын айтып беребиз. Немен жазып берсең, общий эле жазып бере бергин. Көп меймандарыбыз, коноктор жолдо келатышат, бирок азыркы бүгүнкү азыр келгендерди айтып коеюн, туугандар. Мынау эки ат кана, токулуп аттар канча? Экөөбү? Сузактан. Туугандар, азыр Базар Коргондон, Базар Коргондук туугандардан келди, мундуз туугандардан. Ким? Жок, Ачыдан келдиби? Сузактан келди. Ага чейин Базар Коргондон токулуп ат келди. О, ажекелер, баары жазылып атат. Эсепте бар, ажекелер. Эки төө, эки токулуп ат, 12 тай, 16 кой, эки топоз, бир машина, бир торпок. Акчалар түшүп атат мына, Жалал Абадтан акча түшүп атат. Калгандар келип атат, баарын ушундай кылып жазабыз, ушул жерге сайып беребиз, туугандар. Жакшынакай кылып ойнойсуңар. Эми азыр мынау сөздү эң аягында дуаны анан кылайлы. Дуаны кылып, Куран окутайлы да, дуа кылып туруп, анан кийин баш калыска сөздү берип, анан баштайлы, туугандар. Жакшылап угайлы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم. إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام، الحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. Я Раббим, ушул окулган Кураны Каримдин соопторун ааламдагы өтүп кеткен жалпы момун мусулмандардын рухтарына багыштадык. Ошолордун катарында Долон атабыздан, Мундуз атабыздан бери ушул күнгө чейин өтүп кеткен жалпы чоң аталарга рухтарына багыштадык. Аллахым, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Эй, момун мусулмандар, баардыгыңар Алла Тааланын динине бириккиле деген бүгүнкү маареке, бүгүнкү жыйын, бүгүнкү ихсан жалпы момун мусулмандардын башын бириктирген, баардыгын ынтымакка алып келген, баардыгын ушул ыйманга бириктирген маарекелерден болсун. Маарекебиз тынч өтсүн, элибизде тынччылык болсун, мамлекетибизде тынччылык болсун. Бүгүнкү ушул жерге келген жалпы жамаат баардыгы тууганчылык пикир жүрөктө ойгонуп, баардыгыңыздар бир тууган болуп тарашыңыздарды Аллахым насип кылган болсун. Бүгүнкү маарекелерде баардыгы тынч, аман, бир туугандыктык негизинде өтүштү. Аллахым, өзүң жардам бергин. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. Ажаке, Алла ыраазы болсун сизден. Ажаке, мынакей дуаларды кабыл кылсын, баталарды кабыл кылсын, эхсандарды кабыл кылсын. Эмдиги сөздү ошо бүгүнкү азыркы улакты мааракени алып бара турган Калыстар тобун түзгөнбүз, туугандар. Калыстар тобунун жетекчиси мынакей Абдырахман палбан өзү, анан кийин Шамыр турат, Уларбек турат, Маматкул ажы, төртөө, туугандар. Каныбек, Пазыл, Шамыр, Маматкул ажы, Абдырахман, эң башчысы мына Абдырахман палбан өзү, баарын тааныйсың. Азыркы сөздү Абдырахманга беребиз, өзү айтсын. Ассалому алейкум. Куш келипсиздер, туугандар. Мынау улакты жакшы ниет менен, жакшы ойлор менен уюштурдук, туугандар, ушул жерде. Ушу баардыгыбыз бир туугандай болуп, ушул улактын салтын дагы бир мынау кыргыздын оюнун жок кылып албайлы деген ой дагы бар бул жерде. Муну ушундай, туугандар, бул азыркы балдар, силерге мен айтып коеюн, капа болсоңор дагы. Кайсы ата бабаңар ошо темир менен чапкан улакты? Кайсы ата бабаңар тээк салып чапкан, жип салып чапкан? Кайсы ошо чалдардан сурагыла. О чоң аксакалдардан сурагыла, жерге түшүп алып берген эмес улакты эч ким. Өзүң чабандайсың, мен келип алып ал жерден. Анан ошо чакейиң, жибиң капа болбогун, келгениңе бербеймин мына жерде. Түшүндүңөрбү? Мына төрттө бий бар. Ошондо дагы мына ушунча элди Нокен районду башкарып жүргөн мына жерде Жаки деген үкем бар бир. Жаки үкөмү дагы кошом. Жаки, сен дагы ушунун ичинде барсың бийлерде. Жаки барбы? Туугандар, бул халал оюнду халал ойногула. Буну харамга айландырбагыла. Халал үчүн төрөбөгөн адам балалуу болбогондор улак берсе балалуу болуп атат. Ушу фактты көрүп атабыз өзүбүз. Муну эстеп койгула, айланайын туугандар. Кийин балдарыңарга эмне деп айтасыңар? Биз ушу жипке салып чапчу элек деп айтасыңарбы? Же аны темир кийип алчу элек деп айтасыңарбы? Балдарга калтырайлы, буну биздин ата бабаларыбыз бизге таза таштап кеткен го буну. Ошону кармайлы өзүбүз. Салбагыла, айланайын туугандар, ушу. Милерге келип менин дагы нервим бузуп, өзүң дагы капа болуп кетпегиле, айланайын. Мыймандарды карап чапкыла. Бүгүн эле бир эле улак болбойт, туугандар. Өмүр бою, Кудай өмүр берсе, өмүр бою чаба бересиңер. Мына 50, 40 жыл, 50 жылдан чаап деле биз деле тойгон жокпуз, дагы эле чапкыбыз келет. Бул улак ушундай жакшы нерсе болот, туугандар. Бир тарапка сайла сорун. Төмөн жака мына жерден ашырып беребиз, биздин сыйлуу конокторубуз бар. Ошолор ашырып алып барып таштап берет ылдыйга. Ошо коноктордон алгандардыкы эсеп болбойт, албагыла. Жерге түшкөндөн кийин анан алып келе бергиле, канча күчүңөр болсо. Биз ошо мыймандарды ыраазы кылайлы деп ошо бир тараптуу сайып атабыз мына сорунду. Билерге келгенден оро полосадан бери өткөндөн кийин келбегин астары бияка. Бу жерде сорунду бирөө алдап койбойт. Эките үчтөн келсең болот, эмне ала аласың. Ат салып эле чаап ала тургандай барың. Бир 100-150 атчан келип алат экенсиңер. Беребиз бизде, бизде алдабайт андай болуп. Башка жерде болушу мүмкүн алдашы, бизде алданбайт. Ай балдарым. Жерге түшпөгүлө, тээке салбагыла, аны темириңерге илбейле, уят болот, айнанайдар. Ошо халал улакты халал бойдон чапкыла, айнанайдар. Кийин балдарыңарга мактанып жүргөнүңөргө жакшы болот. А. Эй, кече күнү мынакей дагы эле көрүп, өзүбүз көрүп атабыз. Кээде жипке байлап желе болуп кетет, уялбайсың. Өзүңөр уялбайсыңарбы? Жаныңдагы эңкейип атканды колунан эй, намарт салба деп урушча айта албайсыңарбы? Ошон жыйындын ичинде кандай айта албайт? Илгери чалдар камсап салып кое турган болсо, башыңа бир чабат болчу, таңыр өзү. Балың жетпей чыгып тур ана жака деп. Баардыгыңарга ийгилик каалайм, сорун көп, ынтымак менен чапкылайын, анайындар. Рахмат, Абдырахман. Уктуңар кандай экен, туугандар? Азыр мынакей Абдырахман палбан келип калып туруп, Бишкектен эки ооз сөз сүйлөп атат. Абдырахман сүйлөп койсун. Ассалому алейкум, урматтуу биздин туугандар. Мына бүгүн, Кудай буюрса, өтө чоң жыйын, маареке болуп турат. Баарыңарды куттуктайм. Бул чоң той, чоң маареке, майрам десек болот. Тартип жөнүндө мына Абдырахман аке айтып кетти. Баарыңардан сураныч, ушу Абдырахман аке айткан сөздү эки кылбастан, бири бириңерди урматтап, мына алыстан келген конокторду сыйлап, улактан мына биз жашыбыздан чаптык, эч ким байыган эмес. У сыймат керек бизге, урмат керек. Ошон үчүн алыстан келген конокторго дайым ушу жакшы өзүңөрдүн жардамыңарды берип, капа эткизбей, жакшылап жардам бергиле. Баарыңыздарга ден соолук, үй бүлөлүк тынччылык, Алла Таала баарыбызга ден соолукту берсин, жерибизге тынччылыкты берсин, дайым ойноп, күлүп, бир туугандай болуп жүрө берели. Рахмат, Абдырахман. Урматтуу туугандар, дагы сурап атат, соорундар кандай экен деп. Бир сыйра кайталап коеюн, а кичине чыдайсыңар. Соорундун эң чоңу бир машина, эки төө, эки токулуу ат, 12 тай, эки топоз, бир торпок, 16 кой. Анан калгандары дагы түшүп атат, туугандар. Эми азыр Абдырахман айтканды уктуңар. Бул маареке мундуздук эмес, булардыкы эмес, жалпы биздики, элдики, келгендердики, туугандар. Ошону азыр Абдырахман айткандай алал кылып чабайлы, туугандар. Ушул жерде келип алып Абдырахманга ат салып турбагыла. КамАЗга ат салып турбагыла. Ошол жерде мынакей судьяларды койдук, жок дедиби, жок, болду. Ат салба, келбе, ушу нары кете бергин ушу. Жакшылап чапкыла. Жакшылап карабыз биягын. Анан эми азыр баштасак, бир дуба кылып койгонду Сабыр аке айтып атат. Сабыр аке, сиз дуба кылып коесузбу? Талайдын атынан бир тай. Масайров Талайдын атынан бир тай. Тааныйсыңар баарын. А, сунушуңу айт. Базар. Сунуш бар экен. Улакчылар тээк менен, чылбыры менен адам түшсө, жок, сорун бери, жок, аксакалдарга сорун улак токтотуп, аксакалдарга бөлүп бергиле. Эгер тартипти бузса. Сорун жок. Азыр айткандарды мына Абдыр Болуптур. Ассалому алейкум, кымбаттуу агайын туугандар. Бүгүн ушу биздин Мундуз жерине, Мундуз элине, Мундуз улагына куш келипсиздер. Ушу улакты жакшы кылып чапкыла. Кана бир алакан жайып, бир ак батабыз берип коелу. Ушу улакта бүгүн жатты коптусу жок. Тынч, эсен аман, жигит бирим колдоп, Камбар ата колдоп, ушу мааракебиз жакшы өтүп кетсин. Омин, Аллаху акбар. Апарып таштайт. Тасаладан өткөрсө, угуп турула, угуп турула. Жогору алып келгенге бир тай, бир топоз, бир кой. Азыр тийбегиле, Уларбек, карап турула, Уларбек. Карап кыла. Ылдый апарып чагы Муса. Берип коеюн, берип. Аскер, аскерге берип. Ораз, эме, атты кана азыр бир тай, бир топоз, бир кой болду. Өзүңөр ана жерден карап бересиз, батырбы? Ha, молодец, мына эми чаң чыга баштады. Ya Уларбек. Калыбек, Уларбек. Я Фазыл ака. Я Фазыл ака. Фазыл ака, и Сабыр ака. Сабыр ака кошоюн. Садыр кошоюн, ама кошоюн. О, башталды. Биринчи сорун башталды. Бар эле, таштады, оңгон таштады дальше. Башталды эми. Сонун көп, эки үч топ ооз, эки топ улаа, бир матч бар, 16 тай бар. 16 тай бар. Бешөө болду. Ат көп. Түшө баштайды го. Ашты, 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 ашты. Өткөдү бирөөгө. Ой, блядь, элдер яман сабак көрүнүп калыптыр. Аттар каттанда. Аттар каттандашат деп. Түшүп калды окшойт, э? Ушуну ким берип атканын тартып коюш керек. Айда. Жакенин баласы экен, Жакенин баласы. Мына Жакенин баласы экен. Эсеп, эсеп, эсеп. Эсеп. Камбаров Нурбек деген бала бул. Мына атчандар, ашырып токтот, алып кел улакты. Мен таштабай дегенде таштабайм балам, айттым го мен силерге. Мынау аты дагы жаңа деген, атынын аты Доллар экен, кызсала, карагыдай. Доллар алып келиптир бул дагы, мынакей тай эристи келди, томоз эристи келди, жакшы. Акжолтай ат болсун атын, Капар балам барбы бу жерде? Капар чакыр. Молодец. Мынакы өтүп ала бер, аскерден немени берет, сорунду берет. Аскер. Жерге турбагыла, болду, өтө бергиле. Жана айттым го, чаап ала тургандан келесиңер. Жана кыжыңдашып жинеме тие берсеңер, бербей коем, отурасыңар анан. Ушу Капар бала жакшы, өзү бойдок бала, жаш бала. Капарга берей. О, молодец.